Taner Bey, ötkün komitette biz atayın eki ministerden gelbegenine baylanıştı, alıp koyduk da. Oşunda hükümetin ökülü Aslan Mırza aytıp kaldı, Sroşnu minister Türkçe'ye getip kaldı. Men oşunda öyle aytkamın, buna delegirit etip, 2023 yılı Kamin'in törağası sıraz eki ministerge, eki zam ministerge oşu mildettendirip atattı. Oşunda öyle aytılgan öyle de. Anda bayanlama jasay turgan bolsa oşonda эле карап койсок болмокту. Биз ошол эки министр бай келип баяндама жасасын. Бул бүгүн аябай мына коомдо талкуу болуп аткан мыйзам долбоору болуп атат деп айтканбыз да. Рахмат. Сиз сунушмун жакындай? Же суроо жокпу деп атасызбы? Сөз депутат Муталиев Мариям Бекмановго. Сунушта суроо дагы эми биз чечимибизде докладчикти өзгөртүүнү толук деп бизде мүмкүнчүлүк бар. Комитеттер чечимин министрлер үчүн азыр коюлу. Мен өз келип жакка келип кеп калдым. Регламент боюнча мен келип. Акылдын берсин. Рахмат. Суроо жок кой деп. Рахмат. Алтып, сөз депутат. Маселе ушул маселе боюнча да. Эми бул коомдо абдан резонанс жараткан мыйзам долбоору болуп атат. Чынында бул жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндөгү мыйзам 92 жылдан бери моралдык жактан да эскирди, жаңыланыш керек. Бирок, урматтуу мырза, министр, бул сиздин ушул жалпыга маалымдоо каражаттары боюнча сиздин саясатыңызды билгибиз келди да биз. Сиз кандай багытыңыз кандай болот? Биз мында орун басарлар даярдап жазып койгон мыйзам долбоорун келип окуп берет. Бирок сиздин да өзүңүздүн жеке ушул жоопкерчилик алып ушул мыйзамды иштетип калса, ишке ашырууда жоопкерчиликти аламын дегендей ар бир министр өзү келиш керек да. Бул политикадачы. Мен сунушум Марлен Абдрахманович айткандай, эми өкмөт кимди болбосун алар тиги докладчы кыла берет. Биз өзгөртүп койгонго бизде укугубуз бар да, регламент жол берет. Ошон үчүн мен да колдойт элем. Рахмат. Рахмат. Алдыбек Аскарович, депутат, урматтуу депутат туура айтат. Себеби сиз министрсиз. Саяси жоопкерчиликти сиз аласыз мойнуңузга. Ошондуктан бул нерсе бүгүн чыкпады. Бул мыйзам долбоору көптөн бери талкууланып кетет коомчулукта деле, жогорку кеңеште. Ошондуктан сиз качан болбосун бул сиз даяр болушуңуз керек. Ошондуктан өзүңүз чыгып баяндаманы өзүңүз жасаңыз. Рахмат. Урматтуу министр мырза. Бул мыйзам долбоору чынында көптөн бери эле талкууда, коомдук талкууда. Бирок негедир мындай коомчулуктун арасында дагы анчейин бул мыйзам мындай колдоп алынбай атат да. Эмне кандай болуп атат айтсаңыз, негизги себеби эмне болуп атат? Биз да сиз министрне сиз эми абдан дыкат иликтедиңиз да бул мыйзамыңызды, эмне үчүн коомдо ушундай бир ар түрдүү мындай пикирлерди жаратып атат да. Бул жерде бир жана айтып кеткендей жаңы киргендер бул веб сайттарды ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдар катары милдеттүү түрдө каттоо боюнча ошол биздин массалык маалымат каражаттарына ЖМК тарабынан бул өтө баягы каршы турууга алып келип атат. Анткени өзүңүздөр билгендей бизде буга чейин көптөгөн ЖМК боюнча көптөгөн каттоолор болгон, бирок чынында алып келгенде алар почти өтө эле аз. Экинчиден бул сөзсүз түрдө каттоодон өтүш керек. Экинчиден ЖМКны каттоодон баш тартууда сөз эркиндигин тыянаттык менен пайдаланган иш аракеттерди аныктоо деп атабыз. Бул эгерде юстиция министрлиги аркылуу Минцифра аркылуу эгерде бир жылдын ичинде эки жолу сунуш берилсе туура эмес иш алып баруусу боюнча, мунун ишин токтотуу боюнча деген боюнча дагы ошол каршылыктар көп болуп жатат. Анан ЖМКнын ишине чет өлкөлүк катышууну жөнгө салуу, ушул боюнча дагы көптөгөн биз анткени опрос кылып алар менен жыйындарды өткөргөндө дагы ушул анан аккредитациядан өтүү боюнча ушул боюнча аябай көп каршылыктар болуп жатат. Бирок биз бул сунуштарды берсе биз дагы карап жатабыз, ошолордун баардыгын ошол карап бул азыр биз концепциясын карап жатабыз. Ушул концепциясы өткөндөн кийин экинчи окууда көптөгөн анан подзаконный актыларды иштелгенде дагы иштөө системаларын
ордуна келтиребиз. Өзүңүздөр билип атканда бизде көптөгөн ошол жалпыга маалымдоо каражаттары тарабынан түшкөн көйгөйлөр абдан көп болуп жатат. Бирөөнүн иштөөдө баягы туура эмес каралоо жактары дагы, бул боюнча өзүнчө закон мыйзамдар дагы же ошол эле эркин журналисттердин иш алып баруусу боюнча да бизде ошол мыйзамыбызда же ошол подзаконный актыларда жазылган эмес кандай иш алып барыш керек. Жолдон келе атып эле ар кимден эле токтой калып мен эркин журналистмин деп эле баардык маалыматтарды суроо берсе болобу же болбойбу, бул боюнча дагы ошол бүт баардык нерселерди иштеп чыгуу боюнча бул жака киргизилген да. Siz de ayıtasız da jana karalolor de ayıtasız da fake malumatlar boyunca. Mizam özünçö mizam. Bu çıktı lego 6-cı çağrılışın deputatı Rayal kişi Atı Familiyatı'nın otamın. Elder Jiral Bey'in Kaysa deputatı ile Rayal kişi sizlerin kayırlarınızlar. Ya. Асылбаева, мизам долбоору, ошол мизам менен азыр иштеп жатабыз. Бул жакта дагы кээ бир ошол мекемелердин ЖМКлардын иштеши боюнча дагы бүт ар бир беренеге узатылып кирди. Биринчиде 5 эле глава 27 берене боло турган болсо, мында өтө кенен даана көрсөтүлгөн да, ар бир боюнча беренелерде жазылган так даана. Жана айткандай мурдакы мыйзамыбыз көп азыркы интернет заманында веб сайттар көптөгөн ошолордун баарын каттоодон өткөрүш керек болуп жатат да биздечи. Анткени башаламандыкты жаратууда. Акырында айтарым да, мынго эми экинчи окууга чейин коомдук талкуу кылсаңар, парламенттик окуу кыласыңарбы, коомдук талкуу кыласыңарбы, эркин журналисттердин чектебестен бул өз бала, бул өгөй бала дебестен туруп бүт Кыргызстандын жарандары эркин журналисттер деле, алар деле мамлекеттин коопсуздугун ойлогон журналист, такшалган профессионал журналисттерибиз бар. Учурунда пайдаланабыз аларды дайымачы. Күчтүү журналисттер бар. Баарын чакырып бир баябдан ийлешибиз керек да бул мыйзамдычы. Бир коомдук талкуу кылгыла, журналисттер келсин, анан депутаттар менен чогу, э? Рахмат. Рахмат. Ушунча кээ нормалар түшүнүксүз жазылганда ошол мыйзам жалпылоо маалымат каражаттар жөнүндө. Мен мисалы өзүмө тийиштүү суроону беремчи. Менде мисалы Telegram канал бар. Мысли народного депутата. Мен ошол жерде аудио сообщенияларды жазып, кандай мыйзамдар каралат, мыйзамдардын мазмуну кандай деп ошону айтып берем да. Instagram баракчасы бар. Ошол жерде четинен болсо дагы, бирок шайлоочулар дагы көрсүн деп жумушту кандай суроону мен көтөрүп атам, ушундай Instagram баракча бар. Анан X Twitter'ден социалдык баракчада ар кандай пикирлерди жазып турам. Вот мага өтө кызыктуу болуп атат да, мен мисалы же мен ошол баракчалар массалык маалымат каражаттарга киреби? Кирбейт булар. Атайын массалык маалымат каражаттары боюнча иш алып баруучуларга гана кирет. Адеми ошол жана айтылып кеткендей вебсайттардагы көп түрлөрү бар. Мисалы үчүн ошол соода тармагында, башка реклама түрүндөгүлөр да кирбейт. Адеми ошол жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө ошол иш алып баруу ошондой жактарын алып баргандар гана кирет. Анда аны так эле жазыш керек, себеп мына азыр эле менин коллегам айтып атпайбы, иный деген ошол кирип атпайбы, ошон үчүн түшүнүксүз болуп калды да, размыта болуп калды. Эми сунушту беребиз ошол боюнча. Экинчи суроом, кайсы учурунда массалык маалымат каражаттын жумушту токтотуш мүмкүн? Кайсы учурунда приостановление деятельности кайсы учурунда болушу мүмкүн? Бул юстиция министринин орун басары жооп берип койсун. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Данияр Эрмекович, юстиция министринин орун басары Орозбек Сыдыков. Бул мыйзам долбоорунда буга чейинки деле юстиция министрлиги каттоону ишке ашырып келген, азыр деле каттоо жаатында болуп атат. Бул жерде ошол каттоонун учурундагы талаптарды бузуу дагы, мисалы массалык маалымат каражатынын мезгилдүүлүгү, анын жайылтуу аймагы же анын тили же монополияга каршы ченемдери
bozulgan uçurda Yüstitsa Ministerliği anı eskörtü beret. Bir yıl 12 aydın içinde iki yol var. İki yol. Sotko gana barıp sot gana toktat alat bunu çö. A başkı prokuratura? Prokuratura. Мыйзам боюнча. Мыйзам долбоору боюнча. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, башка прокурордун орун басары Муткан Нургазиевна, мыйзам боюнча концепциясына толук колдойбуз. Жок, мен сизди оюңузду сураган жок, мен сурап атам, кайсы учурунда ошондо токтолуш мүмкүн? Исчерпывающий перечень айтып атпайбы, мыйзамда көрсөтүлгөн. Жок, бүт баарын айткан жок, себеби бул дагы прокуратура тийиштүү болуп атат. Силерге дагы укуктарды, ыйгарым укуктарды бере атпайбы? Биз дуарыбыз менен кайрылганбыз да, бирок эми ал ошо эгерде Алтайын кортундулар текшерин жейтилген. Түшүнүктүү. Фейктерге каршы өткөн чакырылышта мен ошол коллега менен бир топ биз ызылдашып, бул мыйзам иштебейт дегенде, баары бир иштейт, өкмөт иштетет деп кабыл алганбыз да. Ошол мыйзам азыр иштеп атабы? Мен мурдакы коллегамдын атынан эми Бул мыйзам иштеп жатат. Көптөгөн ошол чечилбөйчү көйгөйлөрдү бул мыйзам менен чечип жатабыз. Фейктерге каршы, э? Фейктерге каршы, ошол жалган маалыматтарга каршы. Ал жерде так даана жазылган, биз көптөгөн ошол сайттар менен болобу же ошол биз нөмөлөр фейк боюнча биринчи ошол жазып чыгарган же туура эмес маалымат берген жакка арыз жазат. Арыз жазып, ал жактан албай кое турган болсо, бизге арыз келип түшсө, биз ал жакка кат жазабыз ушул тактоо боюнча. Алып салуу туура эмес маалыматты алып салуу. Эгерде албай жок, бул биздин позициябыз туура дей турган болсо, эки айга токтотулат дагы ошол иш сот аркылуу такталып, анан кийин жөнгө келет. Мен эки жума мурда менин мындай да мен белгилүү мурдагы фин полициянын жетекчисинин сөзүн сизден тактап алайынчы деп сурагым келип атат да. Бизде бийликтин 50,000 фейк армиясы бар деп айтып атат да. Ал киши деген бийликте да болгон, өкмөт мүчөсү болгон. Ошол боюнча сиздин ой пикириңиз кандай? Бул чындыкка дал келеби? Мен ал жөнүндө айта албайт экенмин, бирок мен бул жөнүндө фейк армия боюнча деги эле кабарым жок экен. Ушул маалымат министрлиги эл арасында журналисттердин арасында болсо ошол фейк армияны жетектеген мурдагы Матраимовдун жакташы Дайырбек Орунбеков деп айтылып атат да. Ал жагына кандай дейсиздер? Чынбы? Мен бул боюнча маалыматым жок, бирок бирда жолу ушундай атайын өкмөт тарабынан фейк армия даярдоо боюнча бизге бир дагы тапшырма, анткени биз маалымат министрлиги болгон соң бул жактан бизден бир дагы фейк армиябыз жок. Урматтуу министр, мен бул суроону бергенимде мага деген журналисттер кайылып, ушуну деген ушул мыйзамды талкуулап жатканда бериңиздер деп сурагандыктан сизге берип атам да. Ушундай сөздөр болуп атат эл арасында. Рахмат. Бир гана биздин комитетте эмес, бул жалпы ошол кайсы комитеттерге ушул мыйзам долбоору түшүрүлгөн болсо мындай катуу талкуулор болуп жатат. Албетте, бул мыйзам долбоору боюнча көптөгөн кемчиликтер бар экен, бирок мен ойлойм, экинчи окууга карата силер аны иштеп чыгып, оңдоп чыгып, анан киргизесиздер деп, себеби мына азыр биздин урматтуу депутаттар туура айтып кетти. Бул нерсени силер бир гана биздин комитеттен эмес, башка комитеттен деле уксаңыздар керек. Мына даттануу укугу жөнүндө жоо жоктугуну аны мына айтып кетишти. 29-чу берендеси боюнча айтып кетишти. Кандай талаптар негиз болот деп сиздер талаптарды мына Эсенгул уулу Чыңгыз айтып кетти, бирок силер мыйзамга ошону так жазбайсыңарбы? Ошону киргизгиле. Ошондуктан бүгүнкү күндө көптөгөн мындай карама каршылыкта болуп жатат. Ошону эске алыңыздар, мына биз өзүбүздүн өзгөчө пикирибизди комитет чечимине киргизебиз. Бүт силер айтылган сунуштарыңарды биз киргизебиз. Экинчи окууга карата ошону силер карап чыгып, кандайдыр бир зоналарды оңдоп киргизиңиздер. Анда урматтуу депутаттар, комитет чечимине өтсөк, комитет чечими жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасы мыйзам долбоорунун концепциясы өзгөчө пикирди эске алуу менен жактырылсын жана Кыргыз Республика Жогорку Кеңешинде биринчи окууда кабыл алуу сунушталсын. Комитет чечими дош коем, дош берем. Ким макул? Каршы. 2 киши каршы, 8 киши макул. Аталган мыйзам долбоору концепциясы жактырылды.